Лайк. Алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, биз ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Төрөбай Кулатов айылдык аймагынын Ак Жал айылында турабыз. Ак Жалдан Дастандын үйүнө келип калдык. Дастандан жакшы аттар сатууга чыгат экен, маалыматтарын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, кандай ат болду, Дастан маалыматты берет. Дастан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келиң. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы, Дастан? Шүгүр, жакшы, өзүңүздөр. Жакшысыздар? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Иштер жакшыбы, Дастан? Кудайга шүгүр, жакшы, өзүңүздөр. Аттарды сатууга койдуң, буюрса? Ооба, буюрса, иншалла. Бул чыгарылышта ошондо канча ат чыгат дедің? Үч ат чыгат бул чыгарылышта. Үч ат. Биринчи номердеги ушул ат экен да? Ооба, биринчи номерде ушул ат. Эми бул ат тууралуу маалыматты өзүң берип, көрүүчүлөргө жеткирип өт, Дастан. Канча жаштагы ат, кандай ат болду? Бул ат жазга эки асый болот. Жазга эки асый болот. Азыр жаңы асыйбы? Азыр жаңы асый. 4 жаш, жазга 5. Ооба. Жоон жолпусунан келген жакшы, сындуу, мына кабак кашы келишкен ат экен. Көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Кайманаты барбы, жокпу аттын? Кайманаты бар. Кудагер деп кайманат койдум. Кудагер деп коюп койдуңбу өзүң же ошондой келдиби? Кудагер. Кудагер экен кайманаты. Атты жоон жолпугун байкаңыздар. Азыр Дастан минип көрсөтүп берет. Буроолору жакшы экен аттын. Мынакей, чабып кетти. Чоң жоон жолпу ат издегендердин атты байкап турасыздар өзүңүздөр. Дастан чаап көрсөтүп берип атат. Кудагер деди биринчи номердеги атты. Болду, болду, Дастан. Ат мындай чоң эме болгону менен жеңил ат экен, а, Дастан? Ооба, жеңил, өтө жеңил. Курч ат. Көрүңүздөр. Аттын төрт казыгы тазабы? Таза, төрт казыгы таза аттын. Жебичи мындай жаман Жебичке жок. өнөрлөрү жокпу? Жок, өнөрү жок. Наракка бурсаң, мындай сорлардын үстүлөрү кандай аттын? Болду, токтот. Өнөрү ток аттын. Үстүлөрү толобу? Ооба. Эч айыбы жок, а? Айыбы жок. Улак көргөнбү ат, көргөн эмеспи? Жок, улак көргөн эмес. Салып неткен эмессиң вообще? Жок. Салып көргөн эмес. Бул породасы кандай болуп калат аттын? Тарбиялап чабып мине берет бул. Тарбиялаш керек атты. Ооба, тарбиялаш керек. Улакка киргизип чыгарып. Жаш өспүрүм. Тарбиялаш керек муну. Жемди бериш керек, чабыш керек. Жемди берип чаба бериш керек, ооба. Породасы кандай, породасы? Породасы Карабайыр менен Россия аргын. Карабайыр менен Россия. Ооба. Мынакей, көрүп турасыздар. Басыгыны көрүңүздөр. Секин жөн эле бастырчы, басыгын дагы көрөйлү көрүүчүлөр менен. Бою канча чыгат, бою аттын? Бою 1.65 плюс. 65тен өдө. Жогору, ооба. Токто, мына жоон жолпусунан келген ат экен, туугандар. Эми Кудагер дедиңби? Ооба, Кудагер. А баасыны канча дейсиң биринчи номерде Кудагердин? Башыны 15 деп атабыз. 15 000 долларбы? Ооба. 15 000 доллар экен, туугандар, мынакей. Кем болобу анан? Ооба, кем болот. Баха десе. Байланып сүйлөшүп ала берет. Акырында калтырайлы номерлерди. Ооба. Биринчи номердеги ат ушул болду, туугандар. Мынау жакшылап байкаңыздар, жакса байланыша бересиздер. 15 000 доллар деп айтылды баасы. Аттардын бири бирине жатканын көрүп турасыздарбы? Экөө тең бири биринен калбай жатып атат. Дастан, бул тайказанга токтойт экен, а? Ооба, тайказанга токтойт. Бул командада көкбөрүдө жүргөн атпы? Ооба, көкбөрүдө ойноп жүргөн ат бул. А, көкбөрүдө ойноп жүргөнбү? Бул көкбөрүдө Баткенге эки жолу барып ойноп келген. А, Баткен командасындабы? Кызылкия командасында ойногон. Кызылкия командасында. Экинчисинде Дайра командасында ойногон. Эмне деген ат ошондо, кличкасы мунун? Сүлүк кара. Сүлүк кара. Ооба, Сүлүк кара деп ойноп. Сүлүк кара. Жаш канча дейм? Азыр экинчи номердеги ат ушул болуп атат, а? Экинчи номер. Сүлүк кара. Сүлүк кара. Жашынан маалыматты берем бул тууралуу, сүлүк кара тууралуу. Жашынан 4 асый. 4 асый. Ооба. Жазга 4 асый. Көкбөрүгө чалып жүргөн. Оломонда колдук эле алып жүргөн ушул жерде. Оломонго да жүгүрөт. Сорунары барбы аттын? Сорунары бар аттын. Улак тандабайт экен анда, көк бөрү командага чабылса, аламанга чабылса. Улак тандабай атат. Ошондо көк бөрүдө кандай эмеде ойнойт? Нападающийби же ортодо ойнойбу? Нападающийде ойнойт только. Нападающийде ойнойбу? Молонго барышына. Тайказанга токтойт. Мына көк бөрүнүн аты экен, мына барганын көрүп турасыздар, туугандар. Командага чоң лигаларда ойноп жүрүптүр, областтык деңгээлдеги. Ошондо областтык деңгээлде ойноп жүрүптүр да бул, э? Баткен областынын. Ооба, Баткен областында, Кызыл шаарында ойнолгон. Шаарда. Экинчисинде Дара командасында. Азыр токтоптур. Бою канча чыгат сүлүк карганын? 1,60. 60. Чыгып калса керек, ооба, 1,60. Төрт казыгы таза, наракка бурсаң. Сүлүк кара деди, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр атты, атка жаткырып, бири бирине салып, ортодон дагы көрсөтүп берди, тайказанга токтогондорун көрдүңүздөр. Ошондо бул аттын баасы канча эми? Сүлүк каранын баасы? Сүлүк каранын баасын 500 миң дедик. 500 миң. Ооба. Улагына аламан улак, Улак. Көк бөрүсүн текшерип ала берет. Текшерип ала берет улак. Мына Келип чабып ала берет. Келип чаап көрүп алсаңыздар болот экен, туугандар. Көк бөрүгө дейсиздерби? Гарантия. Кудай кааласа, гарантия. Ооба. Эч жаман эмелери жок, а колго жоош эле. Жоош, Такага жоош. туруштары. Өтө жоошат. Экинчи номердеги ат. Такага бардык жокко жоошат. Ат ургандары кандай, ургандары? Ургандары өтө катты. Жатканы жакшы экен. Салбанып көрөт улак аям. Жон аттар менен уруштурганда аям катты көрөт өтө. Мына кеткенин көрүңүздөр, тайказанга тык эле токтойт экен, мына барып туруп. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Сүлүк кара 500 миң деп баасы айтылды, туугандар. Командага ат издегендерге мына сүлүк кара экинчи номердеги команданын аты экен, туугандар. Мына келип өзү таап келет экен издеп, э? Кой берсең да өзү таап келет. Экинчи номерде 500 миң деп айтылды баасы, туугандар. Атка лайк болсун сиздерден, туугандар. Мына өзүңүздөр кой берсең эми келип атат го бул. Ооба. Урганын көрүңүздөр. Аябайт экен өзүн, а? Аябайт өзүн ат. Шамдагай өтө. Мына көрүңүздөр. Баткен лигасында жүрүп турду ошондо, а? Баткен лигасында. Кем болот, а? Кем болот. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги ат ушул болду. Сүлүк кара командага аламан улак ат издегендерге экинчи номердеги ат экен. Үчүнчү номерди байкап туруңуздар. Мына Дастан минип чыкты үчүнчү номерди дагы. Алмаштырып минип калды. Дастан, бул эми жаш кандай болду бул аттын? 4 жаш. 4 жашпы? Ооба. Жаңасы. Жаңасы. Жазга 5пи бул дагы? О, жазга 5 бул дагы. Породасы кандай эми мунун? Карабайыр. Таза карабайыр. Бул тай көрүнөт го мындай карасаң. Жүрөк жаш жүрөк. Өтө курч. Курчпу? Ооба. Күлүк экен үчүнчү номердеги тору кашканы көрүп турасыздар. Дастан маалыматты берет буга дагы. Жеңил экен, а? Бул эми эмне, улакка салдың бул атты, салынбадыбы? Улакка салынган, ооба. Салынганбы? Кирип чыгыштары кандай? Кирип чыгышы жок. 100% гарантия улагы. Кабак кашы. Породасы кандай болду мунун? Карабайыр, таза карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Төрт туягы тазабы мунун? Төрт туягы таза. Төрт таза. Секин айдасаң чаткаяктарына, мына үстүлөрү кандай мунун? Үстүлөрү тоок аттын. Кел минип көрүп билет. Минип көргөн адам билет. Билет, ооба. Өтө курт жылкы. Күлүктүгүчү, жеңилдиги? Жеңилдиги эми өтө жеңил. Салган нерсеңе бара береби? Любой жерге ортосуна жетет. Төрт улактарда эми ортосуна жетип барып атат азыр. Жетип барып атат. Ооба. Айылдын улактарында. Айылдагы улактарга жетип атат. Эми чоң улактарга салып көрбөдүк. Ушу айылдагыларга жетип атат. Эми бунун баасы канча болду? Мунун баасын 250 дедик. 250. Ооба. Бул башыны жаман бийик кармайт го болушунча эле. 250 000 сом айтылган баалардан кеми болобу, Дастан? Кеми болот, кудай кааласа, ооба. Кайсыл номерлер менен байланышса болот? 78 менен. А, плюс. 78. +996 778 менен. 20. 20. 47. 47. 45. 45 номери менен байланыша бересиздер. Чыгарлы. Номер. Эки номерди берейин. Эки номер. Бири өчүк болсо, бириге. 74 менен. +996 774 менен. 477. 477. 552. 552 номери менен байланыша бересиздер. Мына үч атты көрдүңүздөр. Кайсынысы жаккан болсо, Дастан менен байланышып алып калыңыздар. Аттарга лайк болсун, туугандар. Бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Мунун бою канча чыгат эле? Кайда экен жаныбар? Дастан, бою канча чыгат эми мунун? Бою 1,60 чыгып калса керек. 1,60ка барып калабы? Анда соодага береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Мына көрдүңүздөр, туугандар, кайсынысы жаккан болсо, байланышып алып калыңыздар, туугандар. Дарегин кайра эскертип кетемин. Төрөбай Кулатов айылдык аймагы, Акчал айылы болуп калат экен.